Мына 18дин маршруткасы, мен маршрутка, автобусуна киргизбей койду. Кийимиң кир экен дейт, мына. Сени киргизбей. Мына киргизбей койду, мына. Кайсы кийимиңди оңдойм, мына, эмнем кир экен, э? Кийинип ал деп айттым, бул жерде эл турат, жөн эле жаба жаба. Эмнем кир экен, э? Мына ушундай адамдар менен иштейбиз. Өзүң сасык, оозуң карап сүйлөгүн, э. Мен сени Ким сасык? Ким сасык? Мына жерде эже отурат. Ким сасык анан, ким сасык? Сен сасып атпайсың телефон. Кайрым сасып атат. Телефонуң кармап. Мына ушуга ошондор, мына 18, номерин тартам, көрөсүң, мына автобусуна киргизбейт, мынакей. Мынакей. 72 83 долбоеб дейт, мына туурабы? Биз дыйканбыз мына жерде. Эл үчүн иштейсиңерби же ким үчүн иштейсиңер? Силерге эмне кеп тартыш керек, э? Күйүнүп ал. Мен көчөдөн туруп келген жокмун мен, мен иштеп келатам. Менин күйүм, менин күйүм. Менин күйүм, менин күйүм. Эй, каерди күйүм? Бул деген поледе иштейт. Бул жерде элдер эмгек менен иштейт. Поляга иштесең, поляга кийим кийип ал. Кайра. Ошо менен келесиң, мен казакчага кийем, казакчага кийем. Эмне акча, поляга иштегенге акча керекпи? Мына кийим жаманбы, ушул жаманбы? Ушул жаманбы? Эже, айтсаңыз. Жаман кийим алып ал, сумка салып ал. Ушул жаман, мен көчөгө кийген кийим, күнүгө Бишкекте жүрөм мен. Тууганым, э. Мына, көрдүңбү, мына кийимим таза. Мына маршрутка киргизбей атат автобус 18. Элге кызмат кылабы же кимге кызмат кылат мыналар? Мына оозу да бок экен. Билген богуң же дейт. Мен сени көрсөтөм. Ошого ошондор жок кылыш керек, мына. Эже, сиз эмне дейсиз, туурабы? Могул жерде эмгекти адам жашайбыз. Кийимим таза, мына көрдүңбү? Буларга мен акчаңды төлөйм, мен сага карызга отурган жокмун. Сага эмне, туура эмес. Мейли, болуптур. Давай. Болуптур, болуптур, давай, түшүндүм мен.